сунуш кылып атканыбыз өкмөткө алалы дагы, өкмөткө алып, өкмөт иштетсин, жана 20% алтынды Нацбанкка кол тийгиз мамлекеттик запас кылып койсун деп атабыз. Сентера эмес, кумтөр, жаңы түзүлгөн кумтөр алтын деп атам. 20% добывать эткен золотону государственный неприкосновенный запас катары Нацбанкка тапшырып турсун деп атам. Бирок ачык каралганы менен кумтөр мамлекетке өтсүн деген Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун аракеттери ишке ашпай калат. Анткени бийлик башында турганына Атамбаев менен Бабановдун бут досулары күчтүүлүк кылып кетет. Себеби бири президент, экинчиси премьер-министр эле. Өзгөчө ушу добуш берерде көңүлүңүздөрдү буруп, ушу токтомду дагы бир карап коюңуздарды суранып кетелем. Себеп дегенде бул токтомдо бүгүнкү күндө дүйнөлүк биржадагы 5 миллиард турган мекеменин тагдыры чечилип атат. Аарде 20 миңден ашык акционерлер бар аарде. Чет өлкөлүк 20 миңден ашык акционерлер бар. Бу жерде бул токтомдо сунушталып атат. Жаңы кыргыз иш компаниясы түзүлүп, ошого 3 күн ичинде өткүзүп берилиш керек деп туруп. Биз эмне себептен жанагы өбүрөк токтогуш айткандай канча дедиңиз 20 миң акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз. Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып, жутулуп алдым, кеттик, бардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Бара бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин көрүп туруп көрмөксөң койсоң көзүңөр көрбөп калат. Кылганы кылбат десеңер кандай эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Бана колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы ел аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик? Эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы?